ден соолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00-дө Жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube'дагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Саламатсызбы Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Түз эфирдеги Сак бол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирди мен Айгерим Куатбекова алып баруудамын. Бүгүн биз кош бойлуу учурдагы экстрагениталдык оорулар, алардын эненин жана ымыркайдын ден соолугуна тийгизген таасири туурасында, деги эле кош бойлуу кезде өзүн кандай алып жүрүү керектигин Бишкек шаарындагы перинаталдык борбордун дарыгер-акушер-гинекологу Арзыкан Умуралиева менен сүйлөшөбүз. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Рахмат. Сизди студияда көрүп жатканыбызга кубанычтабыз. 40 жылдык тажрыйбаңыз менен сиз берген маалыматтар абдан маанилүү. Эми айтсаңыз, мындай кош бойлуулук деген кандай, бул учурда кандай өзгөрүүлөр болот? Саламатсыңарбы, телевизор көрүүчүлөр. Бул эми кош бойлуулук ар бир аял өзүнчө бир кош бойлуу аялдарга өзүнчө толкундуу, мындай кубаныч менен коштолгон сезимдерди пайда кылат. Ар бир ата эне баланын төрөлүшүн күтүп толкунданып турушат. Айрыкча кош бойлуу аялдардын организминде кош бойлуу учурунда өзүнчө бир ажайып сезимдер, коркуу, чочуу, кандайдыр бир башкача сезимдер пайда болот аялдын организминде. Ошол учурда аялдардын организминде гормоналдык өзгөрүүлөр, физикалык өзгөрүүлөр жана ар кандай өзгөрүүлөр башталат кош бойлуу учурунда. Мисалы үчүн кош бойлуу кезде бул кош бойлуу учурунда аялдын жатын тууралуу айткым келип атат да. Бул жатын органдары аялдын жыныс органдарынын ички жана тышкы органдары болот да. Муну ички органдарга жатын болсо түйүлдүк, бала жата турган жай, жатындан бөлөктө жатын түтүкчөлөрү жана энелик бездери болот да. Жатын бул бала көтөрүү үчүн, бала төрөй турган орган болуп эсептелет. Өтө маанилүү орган да. Бул жатын болсо кандай жалын баш чарасында жайланышканда, бул табарсыктын алдында, ичегинин артында жайланышат. Анан бул жатындын түтүкчөлөрүнөн бөлөк дагы жыныстык бездер же болбосо яичниктер болот. Бул яичниктер болсо энелик бездер иштелип чыгат. Бул энелик бездер менен эркектик бездер кошулганда кош бойлуулук пайда болот, түйүлдүк пайда болот. Кош бойлуулуктун энелик бездердин функциясы болгондо бул өтө энелик бездер гормондорду бөлүп чыгарат, эстроген, прогестерон деген. Бул гормондордун бузулганда ар кандай аялдардын организминде өзгөрүүлөр болот да. Эстроген болсо жанагы аялдардын жатынын чоюлушу себеби бала чоңойгон сайын жатын чоюлуп атпайбы, ошого жардам берип турат. Прогестерон деген гормон болсо жанагы кош бойлуулар бойдон козголуу коркунучуна сактап, жатынды бош кармап, чыңалтпай, дүүлүктүрбөй кармап турат да. Ошон үчүн бул гормоналдык өзгөрүүлөр өтө маанилүү кош бойлуу кезинде. Анан бул кош бойлуулук кезинде кош бойлуулук кезинде туура тамактануу өтө маанилүү болуп эсептелет да. Ошондо бул кош бойлуулук учурунда дагы бул жанагы жатын түтүкчөлөрү, энелик бездеринен башка кош бойлуу болгондон кийин жатынын ичинде баланын тону, плацента деген пайда болот. Ошол плацентанын функциясы дагы өтө маанилүү роль ойнойт да. Ошол тондо тон бала үчүн заттарды бөлүп чыгаруу, азыктануу, дем алуу процесстери болуп турат тондо.
андан башка тоондо баланын кош бойлунун салмагы чоңойгон сайын кошумча кан айлануу системасы пайда болот тоонда. Бул ошо плацента деп коет эми орусча айтканда. Баланын тоону түйүлдүккө, балага, ымыркайга, бөйрөктүн ролун, кызматын аткарат, тамак сиңирүү органдарын аткарат, зат алмашуу, бөлүп чыгаруу, ушундай кызматты аткарып турат тоон. Анан ошондой жана экстрагениталдык оорулар деп айта атпайсыңбы? Ошол экстрагениталдык оорулар болгондо тоондун бөлүп чыгаруу жана мен айткан кызматтардын баары өзгөрүлө баштайт. Ошондо кош бойлуу аялдар ар кандай көйгөйлөр, татааланушуулар жаралат. Эми экстрагениталдык оорулар деп ошолорго бул кош бойлуу экстрагениталдык оору деген бул эмне? Экстрагениталдык оорулар деген жыныс, аялдардын жыныс мүчөлөрүнүн ооруларынан башка акушердик гинекология катышпаган оорулардын баары экстрагениталдык ооруларга кирет. Экстрагениталдык оорулардын ичинен бул өтө маанилүү ролду ойнойт. Ушул экстрагениталдык оорулардын айынан аялдын өлүмү да болуп калышы мүмкүн, ымыркайдын өлүмү да болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн кош бойлуу кезде убагында экстрагениталдык ооруларды тактап, иликтеп, дараларга барып көрүнүп, андан кийин кош бойлуу болсо деп ойлойм. Экстрагениталдык оорулардын учурунда кош бойлуу аялда жана айтып кеттим, гормоналдык, физикалык, психикалык өзгөрүүлөр болот деп айттым. Жанагындай гормондордун өзгөрүшү пайда болот деп айттым. Экстрагениталдык оорулардын ичине өтө көп да, бул бүт ооруларын айтпадымбы? Акушердик аялдын жыныс органдарынын ооруларынан башканын баары кирет деп. Ошондо өтө эле көп кездешүүчү ооруларды айта кете турган болсом, азгандуулук, анан жүрөк кан тамыр ооруларынан болсо гипертониялык оору, кандын басымы жогорулашы өтө көп кездешет бизде. Андан кийин дем алуу органдарын ала турган болсо, бронхит ар кандай, бронхиялык астма, сасык тумоо, жүрөк ооруларынан гипертонияны айттым. Берки бөйрөк жана заара чыгаруучу, бөлүп чыгаруучу органдардын ооруларынан болсо, пиелинефрит деген оору бар, бөйрөк сезген оорусу. Ал гестациялык кош бойлуу кезинде пайда боло турган оору пиелинефрит деп аталат. Анын көп түрлөрү, стадиялары бар да, анын өзүнчө. Андан кийин боор оорулары бар, гепатоз деген бар, гепатиттер бар. Анан дагы иче карын ооруларынан кездешкендер, гастрит, 12 ичегинин сезгениши, дуоденит дегендер бар, сокур ичеги дегендер бар. Бирок бул иче карын оорулары көп көйгөйлөрдү жаратпайт. Жакшы убагында дарыланса, жакшы аман эсен төрөп алат. Эми бул экстрагениталдык ооруларды айтып өттүм да, эми булардын ичинен өтө бул кан азгандуулук өтө көп кездешет да. Азгандуулуктун биринчи пайда болушу кош бойлуулукка чейинки мезгилде пайда болгон азгандуулук анемия, анан кош бойлуулук учурунда кош бойлуулук боло электеги азгандуулук, кош бойлуулук учурундагы азгандуулук болуп эсептелет. Анын жеңил түрү, оор түрү, жеңил түрү 100дөн 100гө чейин, анан оор түрү бар 70 гемоглобин болуп калат. Анан эң оор түрү ошо 70-40тан төмөн болгондо өтө көйгөйлөрдү жаратат кош бойлууга. Бул аны кан аздуулук эмне себептен пайда болот дегенде, кан аздуулук бул бүт эле оорулар, кант диабети жана гастрит, чыгарын оорулары, бөйрөктөн сезген оорулардын баардыгы кан аздуулукка алып келет. Ал кан аздуулук болгондо аял симптомдору кандай болот мында? Алы кетип, өңү купкуу болуп, алсыздык пайда болуп, эчтеке көңүл болбой, маанайы пас болуп, көңүлү чөгүңкү болот да. Ошон үчүн бул кан аздуулук убагында көрүнүп, убагында дарылаш керек да. Анан бул кан аздуулук болгондо мен айтпадымбы, гормоналдык өзгөрүүлөр болот деп. Гормоналдык өзгөрүүлөр болгондо жана прогестерон, эстроген, энелик без чыгарат деп айтпадымбы. Ошол кезде эстрогендер көбөйөт. Эстрогендер көбөйгөндө бул эритропоез деген процесс болот, ал азаят. Эритропоез кандын составында, кандын составында
темир, железо азаят. Железо азайгандан андан жанагы кычкылтек кислород келүүсү азаят. Жанагындай болгондо кислород кычкылтек кош бойлууга көп талап кылынганына караганда ошондо ар кандай кислород азайганда күмөндө өтө жанагындай думугу, тумчугу, анан баланын өлүк төрөлүүсү, начар төрөлүүлөрү пайда болот да. Анан бул жатым менен кандын ортосунда кан айлануу процесси болот да. Кан айлануу процесси бузулат. Кан айлануу процесси бузулганда анан жанагындай плацентарындык жетишсиздик, фетоплацентарынын недостаточности, ара төрөлүү, бойдон козголуу коркунучу, өлүк төрөлүүлөр пайда болот. Анан жанагы тонду жөнүндө айтып атпайм, плацента бул аябай чоң кызмат кылат деп. Ошондо тон жанагы бала пайда болгондо 3 ай болгондо тон жатындын бетине чапташып турат да. Ошондо жанагындай өзгөрүүлөр болгондо тон ажырайт жатындын бетинен. Ошондо ажыраганда кан кетүү пайда болот. Анан жанагы уксаңар керек преждевременная отслойка нормально расположенной плаценты, отслойка плаценты деген сөздөрдү ошо плацента тондун ажырашы өтө оор көйгөйлөрдү алып келет. Кан кетүү дегенде эми ошондон анан кан аздуулук ошондон пайда болот да. Бул оорулардын баарын санап өттүңүз. Анан ошо анемиядан бөлөк дагы көп кездешүүчүлөрдү айтайынбы? Жүрөк кан тамырларынын оорусунан жанагы гипертония деген өтө көп часто өтө көп кездешет бизде. Ошондой каны көтөрүлүп келгендер өтө көп бизде. Ошонун айынан бизде операция жолу менен төрөтүп алабыз, ар кандай жолдор менен төрөтүп алабыз да. Бул жерде эми ошо жүрөк кан тамырларынын оорусунан операциядан кээрлер операция болгон аялдар бар да, жүрөгүн ошондон кийин келгендер бар. Ревматизм деген оорулардын ревматизм гентиктери, миокардит, эндокардит, перикардит деген оорулар. Бирок ошонун ичинен жанагы гипертониялык оору, кан басымынын көтөрүлүшү болот да. Булардын кан басымынын көтөрүлүшү жеңил түрү, оор түрү, өтө оор түрү. Нормада 120-80, анан мында 160-тан өйдө көтөрүлүп кетет, 180ден өйдө көтөрүлүп кетет. Ошондо жүрөк чыңалуу менен иштей баштайт дагы, жүрөктүн ишкердиги төмөндөйт. Ошондо өтө көйгөйлөр пайда болот. Жүрөктүн ишкердиги төмөгөндө аялдын деми кыстыгат, шишийт, көгөрөт. Анан бул жүрөктүн кан басымы көтөрүлгөндө кандын тамырлары кысылып, жанагындай мен айткан кислороддор келбей, кислороддун голодание деп коет, тумчугуу, ар кандай кан айлануу системасы бузулуп, аялдардын өлүмүнө, аялдын балдардын өлүмүнө чейин алып келгендер бар да. Ошон үчүн бул жүрөк ооруну критический мөөнөттөрү болот. 12 жумага чейин тактап, булай кош бойлук төрөш керекпи, төрөбөш керекпи, буну болсо гинеколог өзү эле чечпейт, жүрөк кардиолог терапевттер менен чечип төрөгөнгө уруксаат алыш керек да мындан. Андан кийин эң эле өтө эле критикалык күчөшү жүрөктүн 28 жума 7 ай 8 ай учурунда өтө кооптуу мезгил болот да. Андан кийин төрөөрүн алдында 2 жума калганда да жаткырып, ошондо жүрөк ооруларды алдын алып роддомго жаткызып, госпитализация кылып, анан муну кандай төрөтүп алыш керек, кайсы жолу менен өзү төрөтүш керекпи, табигый жол менен же оперативдик жол менен, кесарча жолу менен төрөш керек, ошолордун баарын чечип алышыбыз керек. Бул кош бойлуу учурунда ушул жүрөк кан тамырлары, жана мен отслойка плаценты деген сөздү айтып атпаймынбы, тонун ошол аябай өтө көп кездешет. Бул өтө көйгөйлүү тондун ажырашы, кан кетүү процесси пайда болот да. Андан кийин дем алуу органдарын айта турган болсок, дем алуу органдарын жана бронхиалдык астма деп дагы ошо көп кездешет, бронхиттер пайда болот. Анан бөйрөктүн өпкөнүн сезгениши, пневмониялар пайда болот. Алардын баарын пульмонолог терапевттер менен чогуу көрүп, мындай чечимдерди кабыл алабыз да бу жерден. Андан кийин бөйрөк сезгенүү жана заара чыгаруу мүчөлөрдүн оорулары болуп, буларга болсо жана гестациялык пиелонефрит өтө эле көп кездешет, пиелонефрит аялдарда. Бул болсо анан гломерулонефрит деген оору бар. Гломерулонефрит өтө сейрек кездешет. Гломерулонефрит өтө кооптуу. Анын түрлөрү бар. Латенттик деген бар, стадиясы бар. Латенттик дагы төрөгөнгө уруксаат беребиз. Анан дагы башка гипертония
гипертониялык эмелери бар, өтө көп түрлөрү бар. Ошондо даже бойго мындай бойду жасалма түрдө токтотуу түрүндө чечим кабыл алабыз да. Анан бөйрөктүн сезгениши болсо жанагы жугуштуу козгогуч бактериялар менен, анан жана ичеги таякчасы, кишечный палочка, ошолор табарсыктан алып келет, иче карындардан алып келет, лимфа аркылуу жугат да. Ошондуктан бул пиелонефрит болсо острый курч түрүндө, анан деген өнөкөт түрүндө, кээде мындай курч түрүндө болгондо температура башталып, ысытма болуп, дене калтырап, ушундай абалда өтөт. Анан кээде мындай жайбаракат өтөт. Анан курч өткөн өтө кооптуу маселелерди жаратат. Мында дагы өзүнүн критикалык мөөнөттөрү бар. Ошо кош бойлуулуктар жанагы гормоналдык өзгөрүүлөргө жараша 21-30 жумада, анан жана 8 ай болгондо, анан төрөөнүн алдында күчөө процесстери болуп турат да. Ошон үчүн бул жерде бул пиелонефриттин өтө көйгөйлүү маселелерди алып келет. Бул гестоз деген диагноз бар бизде, акушер гестоз деген давлениясы, кандын басымы көтөрүлгөндөн бөлөк дагы бул жерде шишиктер, анан заарада белок деген пайда болот. Нормада белок болбош керек да, ошого алып келет бул. Анан андан ары көтөрүлүп преэкламсия дегендерге ушул пиелонефриттен кийин пайда болот да. Эгерде биз убагында туура дарыланбасак, туура диагноз койбосок, ушундай көйгөйлөрдү алып келет. Бул бөйрөктүн хронический пиелонефрит деген өнөкөт пиелонефриттер сезгенет да, ушундай болот. Анан дагы эстеген оорулардын көз оору боюнча бул миопия деген өтө көп кездешет. Миопиянын дагы жеңил түрү, оор түрү, өтө оор түрлөрү бар. Анан көздүн оорусу болсо, көздүн алмасы деп коебуз. Көздүн алмасы ички катмардан, сырткы катмардан, ортоңку катмардан турат көз. Ошондо ички катмарында сетчатка болгондо торчо катмар турат. Ошо торчо катмар бул ошо миопия деген диагнозду ошол жабыркайт. Торчо катмарында жанагындай отслойка плацента дегенде отслойка сетчатки, тордун катмары ажырайт. Ошол кезде мында ар кандай кош бойлууга ар кандай көйгөйлөрдү алып келет да. Ошон үчүн муну дагы убагында окулист менен көрүп, убагында өтө эле оор түрү болгондо операция жолу менен же табигый жолу менен төрөтүп алыш керек. Ошолорду биз чечим кабыл алып төрөтүшүбүз керек да. Ошо сиз жогоруда санап өткөн ооруларды алдын алып, кош бойлуу кезде мындай тобокелчиликтерди азайтыш үчүн кандай алдын алуу жолдору бар? Бул туура суроо. Бул алдын алуу жолу болгондо, кош бойлуу болгондо, кош бойлуу боло элек деле, эң биринчи кош бойлуу боло элек деле ата эне, жубайы дагы, өзү дагы врачтарга барып көрүнүп, дарт аныктап алыш керек. Ден соолугун тактап, эмне диагноздору бар экенин, мында жанагындай экстрагениталдык оору, кандайдыр бир оорулар боло турган болсо, аны кош бойлуу боло электе дарылап, тактап алыш керек. Ошондо жакшы, ымыркай, ден соолуктуу балдар төрөлөт. Анан муну эми экстрагениталдык оорулар деген суроо берип атпайсыңбы? Ошондо экстрагениталдык ооруларды акушер-гинекологдор биз дарылабайбыз да. Муну жана үй бүлөлүк дарыгерлерде, жүрөк ооруларды кардиолог, көз ооруларды окулист, бөйрөк ооруларды болсо нефролог, уролог дегендер дарылап бизге мындай сунуштама берилет да. Анан ошол боюнча биз алар менен чогуу төрөгөнү келгенде биз ошолор менен ошолордун сунуштамасын эске алып дарылайбыз. Биз гинекологдордун, акушер-гинекологдордун милдети биз ошо келген аялдарды дарылабайбыз деп айтат. Жок, дарылайбыз, бирок биз ошону жанагы врачтар менен чогуу чечип, биз ошол балага, аялдын өмүрүнө коркунуч келтирбей кантип төрөтүп алыш керек. Аялдын өмүрүнө да коркунуч келбегендер, баланын өмүрүнө да коркунуч келтирбей, аман эсен энени, аман эсен баланы төрөтүп алуу биздин милдетибиз. Азыр ар бир төрөт үйүндө өзүнчө ушул ар бир экстрагениталдык ооруларга, кандай аялдарга көйгөйлөр жаралганда, кандай төрөтүп, кандай жардам көрсөтүү үчүн атайын протоколдор, нормативдик
документтерибиз бар. Ошолорду негизинде биз иштейбиз. Ошо сиздин борбор ушундай иштер менен алектенгендиктен мындай деги эле кош бойлуу учурда аял өзүн кантип туура алып жүрүш керек, ошо боюнча айтып берсеңиз. Ошондо бул кош бойлуу аялдар, ошо айтпадым, биринчи өзүн кош бойлуулук бул өзүнчө жоопкерчиликтүү. Кош бойлуу болгондо бул ойлош керек. Кош бойлуу аял бул өзүнүн ден соолугун кармап, мисалы эле айтканда бул кээ бир кош бойлуу аялдар тамеки тартат да, тамеки тартканда бул никотин өтө уулуу. Бул жана тон, баланын тону, ошолордун баары никотин уулуу заттарын тондон өтүп туруп түйүлдүккө балага күмөн деп коебуз, ошого жетип турат да. Ошолор бала ууланат. Бала кийин эс акылы кем, ушундай оорулуу бала төрөлөт. Спирт ичимдиктерин ичпеш керек, туура тамактаныш керек. Анан эң эле ушундай маанилүү нерсе, ошо кош бойлуу болгон кезде жанындагы жубайы, кайната, кайненелеринин баары кош бойлууга колдоо көрсөтүш керек. Себеби кош бойлуу учурунда жанагындай гормоналдык изменениялар, жана психикалык өзгөрүүлөр болот деп айтып атпаймынбы? Ошондо кош бойлуу аялдарга эчтеке жакпай, таарынчак болуп, ыйлаасы келип, жанагындай талгак болуп, кусуп, ошондой убактысында жанындагы адамдар аябай колдоо көрсөтүп, колдош керек, шарт түзүп бериш керек аялдарга. Жакшы тамактануусу керек, жакшы шарт болуш керек. Ушундай жакшы маанайды түзүп бергенде кош бойлуу аялдардын чарчаса, ыйласа, мындай жакшы тамак жебесе, ошону бала ичтеги күмөн сезип турат. Ошон үчүн жакшы шарт түзүп бериш керек кош бойлуу аялдарга. Кош бойлуу аялда өзү дагы жанагындай ооруларынын баарын тактап, изилдеп, убагында дарыларга барып, каттоого туруп, 9 ай көтөрүп, анан жакшынакай дени сак баланы төрөп алса деп ойлойм. Ушул мындай психологиялык абалын таасир тийгизгенин айтып өттүңүз. Анан ушул учурда мынтип болочокто эне өзүнө өзү кантип жардам берип, кантип бул абалды мындай жакшы сактап турса болот? Ошондо кош бойлуу аял ойлош керек. Мен азыр ушу баланын кийин жөн эле төрөп койбостон баланын ден соолугун ойлош керек. Жанагындай тамеки тартып, ичимдиктерди ичип, ошолор дарыларды, витаминдерди ичип убагында баланын ден соолук, дени сак баланы төрөп алайын деп ойлонуш керек да. Ушинтип ойлойм, өзүнө жакшы шарттар түзүп, жана колдоочулар жанындагы жубайы, жанындагы адамдар, тегеректеп турган аялдардын дагы зор мааниси бар. Ошолор жакшы колдоо түргүзүп, андан кийин бул кыргыздарда 40 чыгарыш керек деген да сөз бар да. Ошондо кош бойлуу учурундан кийин 40 чыгарып, 40 күнгө чейин төрөгөндөн кийин дагы төрөгөн аялга дагы жубайы, жанагы үйүндө колдоо жанындагы адамдар, жакын адамдар, ата энеси, кайненеси, жана башкалардын баары тең аялга колдоо көрсөтүп туруш керек. Себеби 40 күн ичинде жанагы кош бойлуу кезинде гормоналдык өзгөрүүлөр болот дебедимби? Гормондор, эстроген, прогестерондор көбөйөт да. Эми төрөгөндөн кийин ошолордун баары кайра өзгөрүп азая баштайт. Ошондо дагы өзгөрүүлөр болуп, жана төрөгөндөн кийин кээ бирлер психоз болуп, ар кандай ситуациялар болуп атпайбы? Ошондо да колдоо көрсөтүп, дагы токтотпой жардам көрсөтө бериш керек кош бойлуу аялдарга. Ошондо баары жакшы болот. Сизге келген бейтаптардан улам мындай акыркы учурда абал кандай болуп жатат? Мындай кайсы оорулар менен көбүрөөк кездешип атат? Ал эмнеден улам деп ойлойсуздар? Ошо азыр мен 4-төрөт шаардык перинаталдык борбордо иштейм. Анан жанагы ара төрөлгөн балдардын 35 бала жаткан бөлүмдө дагы мен консультация кылып аялдарды карасам, ошондо ара төрөлгөн жалаң 1 килограмм, 2 килограмм, 900 грамм төрөгөн балдарды дарылашат да, неонатологдор. Ошондо карасам, аялдарды карайм да, мен аялдарды караганда көбүнчө давлениясы көтөрүлүп, кан басымы жогорулагандар, жанагындай эклампсия эмеден кийин көбүнчө, анан бөйрөк оорулар, перинефрит, давление көтөрүлгөндөр көбүнчө ошолор келип төрөп аткандар. Ошолордун балдары жанагындай ара төрөлүп, өлүк төрөлүп, же мындай алсыз балдар төрөлүп, ошондой болот да. Демек, буларды алдын алып, аны азайтуу үчүн кош бойлуулукка чейинки ден соолук маанилүү. Өтө маанилүү. Кош бойлуулукка чейинки дени сак аялдан дени сак бала төрөлөт.
Ошон үчүн өзүн кош бойлуу кезинде баланын ден соолугуна ойлош керек кош бойлуу аялдар. Ушу ден соолукту дени сак бала төрөп алайын деп аракеттенип, туура тамактанып, туура жүрүп, туура эс алып жүрүш керек. Ооруларды убагында дарылап, дарыгерлердин сунуштамасын кабыл алып, ошолорду туура колдонуш керек. Азыр үй бүлөлүк дарыгерлерде гинекологдор каттоо калат, анан эң эрте барып каттоого туруш керек. Кээде көрүнбөй, каттоого турбай келип төрөгөндөр бар, роддомго биздин төрөт үйүнө ошондо келип аткандар бар. Анан жанагындай көйгөйлөр жаралат. Жанагы тиги никотин тамеки тарткандар болот да, мен карасам ошонун боюнда бар аялдар тамеки тартышат, алар түшүнбөйбү, ал даже тамеки тарткан кош бойлуу учурунда эмес, төрөгөндөн кийин да никотин жанагы түйүлдүктүн нерв системасына, анан булчуңдарына аябай толуп алып, кийин төрөгөндөн кийин дагы төрөйт да тамеки тарткан аял, төрөгөндөн кийин андан кийин дагы жөн жерден эле туруп эле бала өлүп калат кээде. Ушундайлар болот, уксаң керек, ошол жана никотиндин азабы, ошондон бала төрөгөндөн кийин өлүп калуулар болот. Ошон үчүн бул тамеки чекпегиле, спирт ичимдиктерин ичпегиле. Анан дагы кош бойлуулуктун эң биринчи айлары 3 айга чейин өтө маанилүү. Ошол учурда жанагы дем алуу органдарына мен сасыктуума кирип жөнүндө айтып атпаймынбы? Ошол өтө залал келтирет балага. Тератогендик мындай таасир тийгизип, балдар бойдон түшөт, бойдон козголуу пайда болот, же болбосо бала ичинде туруп эле өлүп калуу процесстери болот да. 1 айга чейин ушундай жанагы дем алуу органдарына грипп деген ошо вирус өтө залал келтирет балага. Демек анда бул алгачкы кош бойлуулук учурунда көп мындай байланыш болбой башкалар менен оору жугузуп алуудан эле сактаныш керек. Сактаныш керек. Жана оорул адамдардын жанагы тамеки тарткан жөнүндө мен айтканымдын себеби, тамеки тарткандан өзү тарткандан мурдун жанында туруп алып жубайы тартып, жанындагы туугандарын тарткан, ошондо бала ошондо да аябай өтө катуу ууланат. Ошон үчүн тамеки тарткан жерге, тамеки тарткан кишинин жанында турбаш керек. Демек бул учурда аял болушунча өзүн сакташ керек. Сактап, сырттагы терс факторлордон сакташ керек. Анализдерди, лабораториялык изилдөөлөрдү тапшырыш керек. Жанагы барганда эле эмеден кандын жалпы анализин, заарасын тапшырып, анан жанагындай ооруларга карата гинекологдор билет, өзлөрү протоколдору бар, кайсы ооруга карата кайсы анализдерди тапшырыш экен, дартты аныктап диагноз коюп, кош бойлуу аялдарга сунуштама берип, андан кийин бизге төрөгөнү келет. Биздеги төрөт үйүндөгү врачтар, гинекологдор болсо, биз ошо эненин ден соолугуна, баланын эненин сакташыбыз керек, баланы сакташыбыз керек. Ошентип кызмат кылабыз. Чоң рахмат сизге. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Убактыңызды бөлүп келип, пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги сак болуу программасын көрдүңүз. Анда кош бойлуу кездеги экстрагениталдык оорулар туурасында сүйлөштүк. Суроолорго Бишкек шаарындагы перинаталдык борбордун дарыгер-акушер гинекологу Арзыкан Омуралиева жооп берди. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Ден соолук, саламатта болуу. COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00-дө Жамааттык медиа студиясында Сак бол программасында адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube'дагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.